Ассалому алейкум, биздин домдон үй алуучулар! Ушул жерде биздин дом башталат, салынат. Мына Карл Маркс районундагы домдор, мына Карл Маркс мектеби, мына машина тургандын ылдыйында каналы бар. Ушул территория азыр бизге карайт, бузуп атабыз. Мындан кийин мына жашыл крыша, наркы жашыл домдун үстүндө дагы Муян деген каналы бар. Үстү 10 адыр жака чыгып кетет. Ушул территорияга төрт дом түшөт, кудай кааласа. Биринчисини баштап атабыз. Юго восток, мына бул жагы Карл Маркс мектебинен бул жагы юго восток, негизги жолдон ичкериде, тынч, салкын, жакшы жер, иншаллах. Азыр биз биринчи этажды садик кылганга аракет кылып атабыз. Эгер садик боло турган болсо, садик дагы бар, мектеп дагы жакын, сонун жер болот.